Урматтуу Дайыр Атакулович, сизге суроодо мына эртең менен сиз баяндама берип атканда айттыңыз, жаман адыр ана кызыл айылдары кайрадан жаңыртылып, электр энергиясы жана таза суу менен камсыз болду. Азыр эле биздин кесиптештер айтып атат, ана кызыл боюнча сууга суу жок, таза суу бир гана жерден чыккан деп. Баяндамаңызга эмне мындай жалган маалымат чыгып атат? Сиз жалган даярдадыңызбы же министрликтер ушундай маалымат берди? Тактаңызчы. Берилген маалымат боюнча мына 30 миллион сом бөлүнүп берилди деп турат да, ана кызылгач 100 кубтук жана 500 кубтук резервуарлын курулушу 100% бүтүп аяктап ичүүчү суу берилди деп айтылганда, анан азыр айтылып атат суу жок деп. Мен өзүмө тактап жазып алдым, буну текшерип текшерүүлөр жүргүзөбүз. Мына өзүңүз айтып атасыз, сизге туура эмес маалымат бериптир, туурабы? Азыр маалымат массалык каражаттарында депутаттарда ой келип атат, ушул аталган эки айылга таза суу менен камсыз болуптур деп. А биздин кесиптештин маалыматы боюнча бул болбой атат. Сиз кандай чара көрөсүз деп атам мен. Же өзүңүз көзүңүз чара көрөсүзбү, же күнөөлүү адамдарга? Биз жок, бул маалыматты биринчи текшерип көрөлү.